класста алып келдик. Ошол эл аралык мамилелер факультетине экзаменди күтүп атабыз. Азыр 10-до башталат. Ошол ийгилик кызыма. Кызым 11-классты бүтүп, ошол интернет аркылуу эле азыр мүмкүнчүлүктөрү жакшы эмеспи? Манас университетинде ошондо кыялданды кызым, буюрса ушул жакка тапшырганы келдик. Бүгүн мына кирүү экзаменине келип күтүп отурабыз. Кызыма ийгилик кылайм. Ошондой эле ушул Кыргызстандын бардык областтарынан келген жалпы абитуриенттердин бардыгына ийгилик каалайм. Албетте билим күчү менен сыналат бүгүн. Бардыгына ийгилик каалайм. Кимдин бактысына буйрган болсо, ушул жакта окуп, ийгилик жаратып, элине, жерине кереги тийген мыкты уул кыздар тарбияланып чыгат деп ишенебиз. Кыргыз-Түрк Манас университетин билебиз, бул Кыргызстандагы эң алдыңкы престиждүү университеттерден. Билим сапаты аябагында жогору, мындайча айтканда, абитуриенттердин, студенттердин. Ошондуктан ушул Кыргыз-Түрк Манас университетине ушу неберемди алып келдим. Келечекте ушул Кыргызстандын керегине жараган инсандардан болот деген ишеничтемин. Манас университетине кызым тапшырып атат, буюрса көптөн бери даярданып, буюрса өтөбүз деген үмүттө өтөт, буюрса ошо кичине толкундануулар болуп атат. Жакшы, буюрса баары. Мен Казармандан келгем. Манас жөнүндө мен көптөн бери угуп жүрөм. Эжелерим да тапшырып жүргөн, ошондуктан мен дагы тапшырып көрөйүн деп международный отношения факультетине катышкандам, тапшыргандам. Манас жөнүндө мен мурун эле уккам. Бирок көп маалымат деле уккан эмесмин да. Мындай Манас университети бар экенин билгем да. Бирок көп маалымат сураган жокмун да. Андан кийин 11-класста көп университеттерди карап, анан Манасты аябай жактырдым да. Сезимдер жакшы эле, толкундоолор болуп атат кичине. Манас жөнүндө өзүм эжемен уккам. Эжем өзү Манаста окуп бүтүргөн. Ошого 11-класс башталгандан бери даярдандым. Өтүп кетем деген немеде ойлордо турам. Манас университетине 10-класстан бери тапшырам деп даярданып келгем. Жана азыркы учурда экономика факультетин көздөп жатам. Келечекте дипломатия кесибин дагы тандайм деп кичинемден бери кыялданып келем. Жана максатым келечекте Кыргызстанга мындай өз салымымды кошсом деген тилектерим бар. Буюрса Манас университетине өтөм деген максат менен келдим. Манаска көптөн бери эле уже даярданып жүрөм. Мен уже экинчи жолу тапшыртам да. Анан мен каалаган экономика факультетине тапшыргым келип атат. Толкундар көп болуп атат. Негедир 2 жыл даярдандым. Былтыр өтпөй калдым да. Манасты эжемен укуп калдым. Эжем Манаста окуйт. Азыр 4-курс. Турецкий жаттап аткам. Азырлыкты сразу эле экзамен берип туруп өтүп кеткенге. Азыр информационныйга либо прикладной математика тапшырып аткам, либо ITге. Манаска өтүп аткан кичине эме болот, конкуренция болгон үчүн волнение болуп атат мындай. Бирок өткөнгө аракет кылам.
bu sene daha düzenli, daha planlı olarak yapıldığını gördük. Ekibimize teşekkür ediyoruz, ÖSYM ekibimize. Malum her sene yaptığımız bu sınavda özellikle Kırgızistan'da ORT'ye giren gençlerimizin başarılı olanları, 110 puan ve yukarıda alanları biz tekrar sınava alıyoruz. Yaklaşık 4-5 bin kişi müracaat ediyordu bu sınavlara ama son 2 yıldır üniversitemizin marka değeri yükseldikçe öğrenci taleplerimiz de artıyor. Bu sene geçen yıl 10 bin olan müracaatımız bu sene 15 bine çıktı. Bilindiği gibi bu sene tıp fakültesini açtık, öğrenci kabul ediyoruz. Onun da tabii ki etkisi var. Yine Kırgızistan için çok kıymetli bir bölüm açıyoruz. Kırgız Dili Edebiyatı bölümü. Bunlar da üniversitemizin katma değerini artırıyor. Sınav çok güzel başladı. Öğrencilerimiz şu anda sınava başlamışlar. Başarılı bir şekilde geçirmelerini temenni ediyoruz. Ailelerin kendilerinin heyecanlarına katılıyoruz. Yaklaşık 1300 kişi civarında alacağız. Dolayısıyla çok rekabetin yüksek olduğu bir sınav. Bundan dolayı mutluyuz. Malum olduğu üzere biz sınavımızın hazırlanmasında tam 10 gün önce hocalarımız, matbaa elemanlarımızı karantina altına alıyoruz. 24 saat gözetim altında hiçbir şekilde dışarıyla teması olmadan sorularımız hazırlanıyorlar. Bize en çok sorulan sorulardan biri sınav bittikten sonra sorular nasıl okunacak, ne zaman okunacak diye. Biz sınavların okunuşunu bir gün içerisinde bitiriyoruz. Elektronik ortamda okuyoruz. Hiç kimsenin isim belirtilmeden, gözetilmeden okunmuş oluyor. Bir gün içerisinde bitiriyor. Bu sınava kendi oğlum da dahi girse hiçbir şekilde bu sınavdan bir farklı şekilde faydalanma şansı yok. Bu da artık Kırgızistan'da biliniyor. Herkes şunu söylüyor. Manas Üniversitesi'ne giren çocuklar hem çok çalışkan hem de başarılı öğrenciler. 15 bin kişinin içerisinden bu sınavı kazanmak da oldukça zor. Onları başarılı olmayanları da kutluyoruz. Çünkü önemli olan bu mücadeleyi, bu azmi göstermek. Bu azimlerinden dolayı onların hepsini kutluyoruz. Umut ediyoruz ki en iyileri başarılı olacak. Биздин университетибиздин ишмердүүлүгүндө эң өзгөчө күндүн бири. Эсеге дегенде бүгүн бизде мына экзамендер өтүп атат. Ушул экзамендин негизинде биз быйылкы өзүбүздүн абитуриенттерибизди тандап алабыз. Быйыл Манас университети үчүн дагы өзгөчө жыл бар. Себеби дегенде мына биз Манас университетин иштегенине 30 жыл болуп атат. 30 жылдын ичинде бул бир гана Кыргызстанда эмес, Орто Азияда жана жалпы эле дүйнө жүзүндө өзүнүн эң ийгиликтүү лидер университети экенин тастыктады. Себеби дегенде бизде бардык сапаттуу билим берүүгө бардык шарттар бар. Бизде ушу инфраструктурабыз бар, базаларыбыз бар, кампустарыбыз бар, жана ошондой эле чет элден келген, Түркиядан келген, Кыргызстандан келген биздин профессорлор, докторлор сабак берет. Андан кийин биздин өзгөчө окуу методикабыз бар. Мунун бардыгы тең ушул сапаттуу билим берүүгө шарт түзөт десем болот.
Андан тышкары биздин университетибиз эң негизгиси таза. Ушул экзамендердин бардыгында тең мына ректор баш болуп, мен дагы эч ким декан, кафедра башчылары болобу же жөнөкөй мугалимди айтып койгон эч кимиси ушу экзамендерге жоло албайт. Анын бардыгы тең ошол мындай конфиденциалдуу түрдө чыгарылат, бир гана ушу балдардын билим деңгээлин тастыкташ үчүн. Ошондуктан бул биздин экзамендердин бардыгы тең таза өтөт. Бул бир гана балдар бизге тапшырып аткан абитуриенттер өзүнүн билим деңгээли менен, өзүнүн күчү менен гана тапшыра алышат. Кийин дагы ушу биздин университетке тапшыргандан кийин 4 жыл бою бир гана өзүнүн күчү менен окушат. Мунун бардыгы тең ошол жогорку деңгээлдеги билимдүү кадрларды даярдоого дагы мындайча айтканда ошо кепилдик түзөт десек болот. Анан быйылкы жылы мына бизде былтыркы жылга салыштырмалуу студенттердин саны мындан да көп экен көрдүм. Божомол менен айтылып атат, былтыр эгерде 10 000 боло турган болсо, быйылкы жылы 15 000 студент бизге өзүнүн арызын бериптир. Биздин Манас университетинин студенти болобуз деп, бул биз үчүн абдан мындайча айтканда сыймык десек болот. Ошол эле кезде чоң жоопкерчилик. Мына бияка ата-энеден, каалоочулардан, студенттерден адамдар батпай калды биздин кампусубузга. Ошондон тышкары биз мына башка маариф мектептерден дагы алардын кампустарын алып атабыз. Анан биздин өзгөчөлүгү бул жылы биз дагы негизи эле жыл сайын биз ошо өзүбүздүн багытыбызга, ишмердүүлүгүбүзгө анализ жүргүзүп, азыр заман аябай тез динамикасы өзгөрүп атат. Ошого жараша биз адистиктерибизди да карап чыгып атабыз. Көз чаптырып кайсы жаңы адистиктерди ачыш керекпиз, балким турган адистиктерди жабыш керекпиз дегендей. Ошондой кээ бир адистиктерди биз токтоттук быйыл жылы. Андан тышкары мына кыргыз тили жана адабият деген жаңы факультет ачылды. Бул кыргыз тилин өндүрүүгө дагы көптөгөн көп салым кошот. Негизи эле Манас университети кыргыз тилинде сабак берилет. Бул жападан жалгыз университет Кыргызстан боюнча кыргыз тилинде ошо сабак бере турган. Бирок ошого карабастан бизде дагы мына бизге кыргыз тилинен кадрлар биздин республикага жетишсиз болуп атат. Ошондуктан биз дагы өзүбүздүн салымыбызды кошолу деп кадрларды ошо кыргыз тили адабияттан даярдап атабыз. Андан тышкары дагы өзгөчө быйыл жылдын өзгөчөлүгү бул ошол медицина факультетинин ачылышы. Бул 2 дипломдук программа. Мурда эгерде биз 2 диплом берип келе турган болсо, Кыргызстан менен Түркиянын бул программага ким тапшыра ала турган болсо, албетте бунун талабы жогору. ОРТден дагы биздин экзаменден да алган результат, жыйынтыктар аябай жогору болуш керек. Бирок ошондо ийгиликтүү студенттер боло турган болсо, анда 3 дипломго ээ болушат. Ошентип биз аракет кылып жатабыз. Негизи эле ошол элибизге, эки жерге, ошо Кыргызстан менен Түркияга кызмат кылалы деген максатындабыз. Бүгүнкү тапшырып аткандарга ийгилик каалайбыз. Ошо бүгүнкү келгендин бардыгы тең биздин студенттер болсо деген тилегибиз бар. Бирок мага бир аз татаал болду. Анткени кыргызча, орусча тили дагы болуп, өзүмө да татаал болуп, кээде караган жерлеринен дагы оорураак болуп калган. Бирок мындай баарын караса жакшы эле болду. Манасты тандаганым себеби бул Манас азыр болсо баардык университеттердин арасынан эң мыктысы деп уккам. Андан тышкары мен экология же финанс и кредит факультеттерине берейин деп атам өзүм документтеримди. Анткени бул факультеттер мага эң жакын. Манас университетин тандадым. Анткени мага экзамени аябай жеңил деп айтышты. Подружкаман уктум Манас университетин. Экзамен мен үчүн жеңил эле болду. Бир аз толкундандым, бирок жакшы болду. Факультет филология. Английский, турецкий. Манасты мен негизи кичинекей кезимден эле угуп жүрөм. Анткени эжем да байкем да ошол жака тапшырам деп үмүттөнүп жүргөн. Ушул экзаменге катышканыма аябай кубанычтамын жана аябай ыраазычылыгымды билдиргим келет. Анткени бул аябай дүйнөдөгү эң бир кыйын университеттердин бири деп эсептелет. Анан кийин ушул экзаменден өтүп, Кудай буйрса ушул жака окуп, ушул университеттин бүтүрүүчүсү болоюн деп ишенип турам.